Туугандар, бул жакта лифт иштеп атат уже. Азыр биздин Кут-Өргө турак жайыбызга келдик. Бир комнаталуу квартира сурагандар бар эле. Караңыздар, бул жерден сиздерге 36 метр квадраттагы бир комнаталуу квартираны көрсөтөйүн. Караңыздар, киргенде обойлорун өтө сонун кылып тандаган, электричество жагы полный бүткөн, жарыктандыруу жактарды караңыздар, полный мындай подсветкаларды коюп туруп, укмуш чыгыптыр, сонун чыгыптыр. Киргенде эле оң тарапта бизде кухня. Ушундай кухнянын азыр столдору коюлган. Бул жака кухня гарнитурларды коесуздар, туугандар. Караңыздар, газдын уже счетчиги келген. Бул жакта уже ысык суу, муздак суунуку бар, Аристонду коесуздар. Ушул кухнядан өзүнүн ушундай балкону чыгат. Туугандар, биз сиздерге немени көрсөтөлү, сырткы көрүнүштү. Караңыздар, бул жакта ГИКтин үйлөрү мынакей. Бул Тимура Фрунзе Гагарина көчөсүнүн кесилишинде. Жаныбызда Глобус турат, бет маңдайыбызда. Бул жакта мечит бар. Ушундай вид, ушундай чыгат. Азыр эми сиздерге залды көрсөтөлү, туугандар. Бул жагында залдын көрүнүшүн караңыз, подсветкалар да укмуш берилген. Бул жакта ТВ зонасы, бул дагы ушул жакка карайт. Айта кетчү нерсе, туугандар, полный үйдүн баардыгында, могул чоң жагында дагы, алдында дагы бүт теплый пол бар, туугандар. Кухнянын ичинде дагы мындай теплый пол коюлган. 36 метр квадрат, 10 этаждуу үйдүн тогузунчу этажынан. Документтер бүт баарысы жайында. Кимге кызык болсо, номерлорго чалсаңыздар болот. Бул жагында болсо санузелди бир көрүңүздөр, туугандар. Санузелдин ичи мынакей, раковина, унитаз, ванна бүт баарысы коюлган, Аристонду гана коесуздар. Ушундай подсветкалар бул жактыкы да сонун болуптур. Кимге кызык, номерлорго байланышыңыздар, туугандар.